Бул киши мына эң Кыргызстандын эң чеги Сүлүктүгө барып, райондук окуу бөлүмүнүн башчысы болгон. Ал эми Ташым Байжиев болсо Ошто ошол окуу бөлүмүнүн башчысы болуп иштешкен. Булар барып мектепти, ал кезектерде мектеп жок да, мектеп ачыла элек, жаңыдан башталып аткан, боз үйлөргө окуткан, тигиндей мындай бир ат сарайларга окуткан, баягы биринчи мугалимдегидей болуп. Анан булар ошо Сүлүктүгө, Сүлүктү районуна мектепти, бир 50-60 мектептин ачылышына, уюштурулушуна ушул Зияш Бектебович кадимки чоң салым кошкон да. Жалгыз гана Зардалыга мектеп ачылбай калган ошол кездерде. Анткени Зардалыга жетиш тилинин тозогу болгон. Жанагы кыргызда кеп бар го, зарлы ишиң болбосо, Зардалыда эмнең бар деп. Мына ошол Зардалыда гана мектеп ачыла калган эмес. Калган Сүлүктүнүн баардык аймактарына ушу мектеп ачып, ошол мектептин ачылышына өтө мындай чоң салым кошкон адам болгон, практик болгон балдарды окутканга. Ал кезектерде жанагы абал кырдаак эле, басмачылык бар эле, ошого карабай ушулар ошондой иштерди жасашкан.